чоң энем, атамдар ырымдатып ошол төкө деген акебиздин комуз чертип атканда комуздун башын тиштетип койчу да ырымдап. Уйкумда түшкө кирсе дейм, улуттар жакка келсе дейм. Айлынан барып, айыл эсимден чыгып калды, кайсы айыл экен. Ага тууганы менен тааныштырып. Музыкадан дагы үч алчы элем. Эмнегедир эжекеме мен жылдызым келишпей эле экөөбүздүн. Көңүлүм көптү сүйсөда, бир сени сүйдүм жүрөктөн. Жүз жылы жашайт кеминде да, жүзүңдөн шолам бир өпкөн. Өзү канча жашка жетсе дагы жүрөгү 18 жаш баланын жүрөгүндөй характер бар да Арзыбекен. Кытайда бир кызды ушун жакшы көрүп чыгармачылык байланышы бар экен, ошого ашыктырларын арнап атыптыр дегени бул ушак эмес, бул болгон нерсе. Жээн, кандайсың? Ой, Азамат, эй, чоң жүрүп болдуңбу? Ой, Азамат, жакшы, жакшы. Атаңдарга айтып. Мына ушул Кызыл Сеңир деп аталган айылдагы мына ушул үй менин үйүм болуп эсептелет. Мен ушул үйдө туулганмын, ушул үйдө чоңойдум, ушул үйдө торолдум. Ушул үйдөн ушул өзүбүздүн айылындагы 8 жылдык мектепти бүтүрдүм. Негизинен бул үй мага көп нерсени эсиме салат, себеби балалыктын доору, жигиттиктин доору деге эле үйлөнүп баягы өзүмчө түтүн булатканга чейинки мезгил дал ушул үйдө өткөн. Мен туулуп, мен төрөлүп чоңойгон үй азыр бузулуп, анын ордуна мен иним башка мындай жай жаңылап деп баягы кичине жашоого ылайыкташтырып мындай ыңгайлаштырып салган. Ал эми могул турган үй болсо, бул ошол менин өзүмдүн колум тийип, ошол кезде атам раматлык ушул үйдү жаңыдан баштаганда мен мындай акыл эсимди токтотуп 8-9 класстарда окуп жүргөн эле мезгилим болчу. Көп сүйлөбөгөн, арык чырай, ак жумал келген кичи бойлуу Арзыбек Бедиаровду айылдаштары таанымал ырчы, обончу болот деп ойлошпосо керек эле. Анткени канында өнөр жолуна түшкөн эч ким деле болгон эмес. Атасы колхозчу, апасы 8 баланы тарбиялап үй кожойкеси болчу. Бир гана жагдай эсимде, биздин төкө деген бир агабыз болот эле. Төкмө ырдайт эле, комузда жакшы жердет эле. Ошо биздин чоң энемдердин үйүнө тез-тез келип турчу да. Анан ошондо мени чоң энем, атамдар ырымдатып ошол төкө деген акебиздин комуз чертип атканда комуздун башын тиштетип койчу да ырымдап. Сен ырчы болушуң керек, сен ушундай болушуң керек деген. Анда мен таптакыр эле жаш болчумун. Бир 5-6 жашар балдар болсом керек, мүмкүн 7-ге чыккандырмын. Ал айылындагы 8 жылдык Кызыл Туу атындагы мектепти бүтүрөт. 9-чу класстан коңшу Орто Азия айылындагы билим берүү мекемесине бара баштайт. Негизинен ушул жер ошол биздин мектеп, мен окуган мектептин ордуна ушундай мектеп заманбап деп коебузбу. Биздин мектептин директору. Ушул жигит анын мектепти көп жылдан бери жетектеп жүрөт. Маткерим агайым кайрымен 4-чү класска чейин. Физика.
математикадан мен мындай анча жактырбайт элем да математиканычы. Математикадан үчүм бар эле, калган сабактардан 4-5 окуйт элем. Бирок музыкадан дагы 3 алчу элем. Эмнегедир эжекеме мен жылдызым келишпей эле экөөбүздүн эмне себептендир ушул мени мага ошол музыка сабагынан 3 алгам да 4-нчү класстан 7-нчү класска чейин музыка сабагына кирч эле. Анан менен баягы үйрүлүп түшүп, элге окшоп үзүнүп жулкунуп, алдыга чыгып мен ырдайт элем, анан мен коюш элем, мен мындайт элем деп эле жөн жүрчүмүн. Бир 7-8 класстарда биринчи жолу ошол өзүм окуп аткан мектепте өзүбүздүн окуучулардын күчү менен даярдалган бир концертти айылдын элине, ошол ата энелерибизге кечинде бергем да ошондо биринчи жолу мектептин сахнасын ырдагам да. Болду ошол боюнча мен таптакыр мектепти бүтүп кеткенге чейин ырдаганым жок. Бисмилла рахман рахим. Мына менин эмгек жолум биринчи жолу дал ушул мектептен башталган. Бала чагында ден соолугунан көп сапкы жеген каарманыбыз чоңойгондо дарыгер болууну кыялданган. Мектепти бүтүрүп 3 жыл катарынан Бишкектеги медициналык окуу жайга тапшырып, бирок өтпөй калат. Өжүрлөнүп жүрүп аталган адистикти Жалал Абаддан бүтүрүптүр. Ошол убакта алгачкы обондорун жаратат. Ыр дүйнөсүнө жаңыдан гана аралашып, аспаптарда кол ойното баштаган Арзыбек Бидиаровду Кочкор Эрматов агайы байкап калып, мектепке музыкадан сабак берүүгө чакырган. Ушул мектепти түптөп негиздеген киши ушул Кочкор ага болгон, менин устатым мугалимдик кесиптен алганда. Арзыбек Бидияров ушул мектепте 17 жыл мугалим болуп иштеген. Мына ошол жылдары аны обончу катары элге тааныткан Күлгүн жаш, Кайда жүрдүң жана башка кайрыктары жаралат. Кийин дал ушул чыгармалары аны атактуулукка жеткирет. Мен өзүмдүн чыгармачылыгымды бир 3-4 этапка бөлүп караймын да. Биринчи алгачкы жолу таанылганда мен ошол Эне тилеги деген ырым менен мындай элге таанылып, ал чөйрө аудитория аз эле болчу. Сызак району Жалал Абаддын жарымы деп коелу. Ошондой гана эл мени азыраак чөйрө билди да. Ушундай оончу бар экен. Ал Эне тилегинен кийин Кайда жүрдүң, анан кийин Өтүнүч деген, Тагдырым деген чыгармаларым жаздым да. Ошол чыгармаларды ушул райондук деңгээлдеги ырчылар, областка таанылып, Кыргызстанга аты чыгып чыкпай калган ырчылардын аткаруусунда мени таанытты да. Андан кийинки экинчи этапта менин жана Күлгүн жаш деген ырым, Кайра келчи деген ырым пайда болду. Көзүңдү керемет көзүңдү көрүндөгөн жазуу бар сезимидеги таң калам талышмактуу мүнөзүңө сен мени сезип сезбей жүрөсүң эй бул турмуш дарак турам салсам да сыр бербей койдун чечилип түшүмө сени кирседим бир көйнөк кийип келседим. Арзыбектин өзгөчөлүгүн мен көп обончуларга тегиз карап тегиз ырдап жүргөн ырчы катарында адамгерчилиги мыкты. Арзыбек бир жылдары ошо адеп көч башында атын чыгарган ырчы катары жүрөгүн түпкүрүндө ыраазы болуп жүрсө керек деп азыр ойлоймун. Анда жаштык жылдарыбыз эле ушу мен аркы көк жаңгакта бир тууган сиңдим турат. Ошондо эки кызым кичинекей жетелеп алып ошол жакта бир жайкы каникулда жүргөнүмдө айылын алып барып, айыл эсимден чыгып калды кайсы айыл экенин. Ага тууганы менен тааныштырып, үй бүлөсү менен тааныштырып, андай жагы бар Арзыбектин адамгерчиликтүү, баягы орус айтып коет го. Благодарный, не благодарный деп. Ошол авторлордун чынында көбү мындай не благодарный жакта жүргөндөрбү? Рахмат айтпайт, булар жалаң рахмат күтөт да. Бирок Арзыбек Бидияров бир эле мен эмес. Мен угуп калам да мына Динараны кандай кастарлап жүрөт. Мына Шахрежебиз менен кандай
эл шаркак жүрүшүп жаман болгон жок өкөтөң эл артисти деген атакка жетти. Бул адамдын баягы бир жакшынын шарапаты дегендикке барат. Автор өзүм деген жок менин оюмча да, бул өзүм деген жок. Бул көп ырчыларга дагы жол ачып берди. Таңшоласын чачканда, кал теректери бүр ачканда. Кырлардан Арзбек Бедияров 5 уунду ырлар жыйнагынын ээси. Аны кыргыз элинин көзгө басар уулдарынын бири десек болот. Чыгармаларынын басымдуусун сүйүү жана мекен темаларына арнады. Ар бир мээнеттин артында тоодой кыйынчылык жатат. Каарманыбыз күн түн дебей мээрим төгүп, көп убактысын калемге арнайт. Канчылаган кайталангыс обон жаратса да, жасаган шедеврлери үчүн эмнегедир ак калганды туура көрбөйт экен. Тагырагы обондорун такыр саткан эмес деген айтат. Болгону аткаруучуларга мыкты деңгээлде ырдап, авторду да унутпоо талабын коёт. Ошентсе да Бедияровду сыртынан билгендер менменсинген текебер киши катары таанышат экен. Ошентип айткандар болушу да мүмкүн. Бирок анткы ага түрткү болгон мен бирөөгө бой көтөргөндө эле жерим жок. Бирок мен тек гана эгерде мага кызыкпаган киши болсо мен ал киши менен мындай көп эле чечилип сүйлөшкөндү анча жактырбайм да. Жактырбайт эмес, эми сүйлөшпөйм мен. Бирок сен мен жөнүндө кызыгып билгиси келбесе, анан мен жөн эле барып алып жабышып эбиреп, жебирей бербейм да. Арзбек агай менен замандаш болуп калганыма сүйүнөм. Себеби бул киши Рыспай абабыздан кийин эле кыргыздын өзүнчө бир колоритин алып келе жаткан кишилердин, инсандардын, жакшы инсандардын бири деп айта алам. Бул кишинин жөнүндө чыгармачылыгынан сырткары айта кетсем, жакшы жактары өтө пунктуальный, айтылган жерге кечикпей барат. Улуу башын кичүү болуп ушул жаштар менен аралашып жүргөн жактары жагат. Жаңы чыгып келе жаткан оончуларга өзүнүн жакшы жактарын жол көрсөтөт. Анан жанакы өзү канча жашка жетсе дагы жүрөгү 18 жаш баланын жүрөгүндөй характери бар да Арзбек экен. Дал ушул Арзбек Бедияровду элге атагын чыгарып, өнөр жолунун 4-чү этабын ачып бергенин айтат. А бирок көпчүлүк көрөрмандары чыгарманы каарманыбыздын сезимдеринин сүрөттөлүшү деп кабыл алышат экен. Чындыгында ырдагы сулуу тууралуу Бедияровду көп эле ушак ээрчиген. Агай менен маектешип олтуруп, анын канчалык күчтүү экенин билсе болот. Артынан канчалаган сөз жүрсө да, алардын баарын кубануу менен кабыл алат экен. Ошол ушак сөз мага жагат. Ошону той тамашада болобу, кайсы жерде болот, ушул сөздү жаңыртып бере берет. Мен баягы канааттанып жооп бере берем. Ошол Арзугүл менен 2003-2004 жылдарда биздин байланышыбыз болгон. Бир гана болгону кат аркылуу байланышканбыз. Эми албетте ал Кытайда бир кызды ушуну жакшы көрүп, чыгармачылык байланышы бар экен, ошого ашыктырларын арнап атыптыр дегени бул ушак эмес. Бул болгон нерсе. Биздин ортобузда ал канчалык деңгээлде ал кыздын мага жасаган мамилеси келгенден кийин мен ал кыздын маданиятын, ал кыздын адебин, кыргыздын бүт бардык кыз балага кандай нерсе сапаттуу сапат керек болгон болсо ошонун баардыгы ошол кызда бар экен, мен өзүм көрүп таң бердим, таң калдым. Кереметтүү бир жакшынакай обондорду жаратып болгондо дагы ушундай бир сонун текстерди тандап, кыргыз эл акындары менен иштешип, сүйүү темасын, махабат темасын өзүнүн деңгээлине жеткирип, бүгүнкү күндө ушул кыргыз мамлекетинен ары көздөй улуу Кытай жергесине жеткирип отурбайбы. Бул ошол чыгармачылыгынын бир
улуу түкүрүндө жаткан өзүнүн өзөгүндөгү айта турган оюн махабат темасындагы улуу баянды жалпы кыргыз журтчулугуна чоң бир эстелик катары дейбизби же көнөргүс өчпөс бир чоң чыгармалар жаратып келатат да. Кытай мамлекети менен кыргыз мамлекетинин ортосундагы маданий улуу көпүрөнү жараткан бирден бир огончу катары болуп калды да азыркы учурда. Каарманыбыз көптөгөн огондорду жаратты. Агайдын эмгеги менен чыгармачылыктан өз ордун тапкандар дагы жок эмес. Айрымдарына өнөр дүйнөсүнө жол көрсөтүп берди десек да болот. Бирок ал көкүрөк кагып кеткен жок. Ошол калыбында эле шакирттерин таптап, багыт берип келүүдө. Атабыз, агайыбыз деп айтып жүрөбүз. Андан сырткары биздин туугандык жайыбыз да бар, тага журттун. Анан бир жагынан эң кичинекей өкүл кызы болом. Өкүл ата, өкүл кызбыз. Анан баягы билбейм, баягы ошондой шакиртти болсомбу же кандай жагынан деп айтсам деле, баягы мындай сырдашыракпыз. Мен эң биринчи эле ушул чыгармачылык чөйрөгө аралашканымда мен өзүмдүн чыгармачылыгымда да мындай эсимен кеткис болгон ушул Күлгүн жаш группада жаңы ырчы кыздарды алып атышыптыр деп автобус менен катташуу анда айылдан. Ушу автобус менен атамдар алып келишип ушундай баягы жолубуз болуп болбой олку солку болуп жүрүп акыры баары бир ушул кишилердин жанында жүргөнүмө сыймыктанып айта алам. Анан үйрөткөндө чын эле баягы ырларын биз бала кезибизден кулагыбызга сиңип калган. Анан бул кишинин ырларын ырдасаң баягы угармандарга дагы көбүрөөк жагымдуу да, баягы башка ырлардан салыштырмалуу көбүрөөк баягы кошулуп ырдашып көңүл буруу башкачараак болот. Бозоргон тоонун этеги бозорук туман кетеби бото көз анда мен мында мүнүн зарланса мүнүн муңканса мүнүн жетеби. Жаз болчу жашым айланар, жаңгактар сөйгүм айланар. Ар бир адамдын ачылбаган сыры, сиз мурда угуп билбеген жооптор болушу мүмкүн. А биздин бул түрмө кызыктуу суроолорго оригиналдуу жоопторду алуу менен каарманыбызды сизге дагы да бир кадамга жакындатат деген ойдобуз. Сахнага кийген костюмуңуз өзүңүзгө чоңдой көрүнөт. Же атайын чоң өлчөмдөгүсүн сатып аласызбы? Менин костюмдарым атайын бычмачыдан тиктирилет, бирок өзүмө чоң келгени жок. Бардыгы чак келет, туура келет. Арзыгүлгө чындап сезимдериңиз болгонбу? Эгер мүмкүнчүлүк болуп сизге келсе, кабыл алмак белеңиз. Акылга сыйбай турган нерсе, себеби менин бала бакырам чоңоюп калган, ал уят иш болот. Терминалдан бирдик салганды билесизби? Билем, эми азасын эми үйрөнүп атам. 24 сааттын ичинен сизге эң жакыны? Эң жакшы көргөнүм ушу кечинде эс алышым керек да, ошол. Ошону жакшы көрөм. Бирөөлөр менен мамиле түзөрдө кандай адамдардан качасыз? Куйту, жалганчы, сөзүндө турбаган адамдардан качам. Алар менен мамилелешким келбейт. Сүйүү үчүн кандай курмандыкка баргансыз? Сүйүү үчүн мындай согушкан эмесмин, жөн эле өзүм жакшы көргөн кишини
жөн эле багындырып алгам, азыр ошо киши менен жашайм. Жашооңуздагы кайсы учурду унутуп салгыңыз келет жана эмне үчүн? Маанилүү нерсе болсо унута албайсың, баарын унутуп койдум дегенде да унутушка мүмкүн эмес. Менде жагымдуу учурлар деле, жагымсыз учурлар деле көкүрөгүмдө жашап эле жүрөт. Үйдөн тамактанасызбы же көчөдөнбү? Мындан жашыраак кезимде көчөдөн өзүм жакшы көргөн гана бир ашканалардан тамактанч элем. Азыр кийинки убактарда мен ашканадан такыр тамактанбаган кишилердин катарына кирем, үйдөн гана тамак жейм. Кайсы суроого ар дайым даярданып жооп бергиңиз келет, бирок ал суроо таптакыр берилбейт. Коомдогу бир тескери көрүнүштөр, мүмкүн жаштардын жүрүм туруму, мүмкүн улуу адамдардын деле жүрүм туруму жөнүндө ушул коомдогу болуп аткан өзгөрүүгө кандай көз караш менен карайсыз деген суроолорду мен дайыма күтөм да, бирок берилбейт. Кандай окуулар жакшы? Ээ, анана. Убакыт ушундай болуп калды, мезгил ошондой, баягы неберелерге деле көп көңүл бөлүп, булар менен деле бир эс алып, буларды бир сейилдетконго деле убакыт жок. Бүгүн ушул силер себепчи болуп, неберелер менен жолугуп, монтип токтогул сейил багына бир кичине эс алганы убакыт бөлүп келип отурабыз. Арзыбек агай чыгармаларын кандай сүйүү менен жазса, үй бүлөсүнө дагы аябай мээримдүү ата экенин байкадык. Неберелерине кылган мамилесинен улам баласак экенин байкоого болот. Көзүн башкарышканыбызга 41 жыл болду деп айтым келет. Ошо 41 жылдын ортосунда 4 уул, 2 кызуу болдук, 20 неберели болдук. Балдардын баарын окуттук, чоңойттук, өзүбүз ордуна тапшырдык, кесиптүү кылдык. Бул үйдө камкор ата балдарга неберелерин жакшы көргөн, үй бүлөгө кызыккан адам эми чыгармады эле жибербейт. Үйгө келсе баягы үйдүн ишине, үйдөгү болгон балдардын камына, кыздардын камына, баардыгына кам көрүп, анан аларды ойлоп турат, анан өзүнчө үйдөгүн иштерин кылгандарды жакшы көрөт. Жашоонун шаңгы музасын чалып. Багам мээнети, калем менен тамган ар бир сыясы, жүрөк кылынчырткан обондору аны бийик тепкичтерге чыгарды. Максатка жетмейинче тыным албайм деген уранды туу тутуп, мындан ары дагы көңүлдөн түнөк тапчу обондорду жарата бермекчи. Ийгиликтүү инсан деп өзүнүн чыныгы эмгеги менен, бешене тери менен, ушул баягы талыкпаган өжөрлүгү менен жеткен инсандар бар. Мен дал ошондой кишилердин катарына кирсем болот, себеби мен баштаган көздөгөн максатыма жөн эле жетүү эмес, аны чоң ийгилик менен өтө сапаттуу кылып жеткен, жетишти көздөп жүргөн кишимин да.